Kargayla alıp beremez. Ошон үчүн мен буларга Минтрансқа суроо берип атам. Мына эскизini барат аябай сонда мына Шайлбек мырза айтканда Дубайдай болуп атат. Качан суроо? Эгер ушундай кылып койсо берели, зачем? Чистый коррупция. Коррупция мына турбайбы? Коррупция, чириген коррупция бу жерде. Bunu size Sizin yerinizde. Bosak 4 hektar mesela. burada bosaklar. Ата журт Кыргызстан парламенттик фракциясынын депутаттары бүгүн Ош шаарында көчмө жыйын өткөрүштү. Алгач депутаттар автовокзалдын ишмердүүлүгүн абалы менен таанышты. Анда вокзалдын айланасындагы жерлер менчиктештирилип кеткендиги айтылып, автобекеттин мэриянын балансына өткөрүүнү талкуулашты. Ким аталышы эмне деген строй компания? Көп болгондой бул жерден кичине жер жеке менчикке сатылып кеткен экен. 40 сотик. Өз территориясы 4 гектар. Аны 40 сотиги айлык кеңештин айыл өкмөттүн чечими менен 98-жылы сатылып кеткен. Үй курулуп атат, көрүп турасыздар. Кызыл Кыштагы айыл өкмөт. 18 сотық жер заправка курулуп кеткен. Бул 2008-жылы Ош шаардык мэриясынын чечими менен сатылып кеткен. Бүгүнкү күндө мамлекет ушул эки объект боюнча соттошуп жүрөбүз. Bir объект боюнча бардык инстанциядан 2 кругтан тең мамлекет утулуп калды. Бирок жаңы ачылган жагдай менен президенттин жарлыгынын негизинде дагы азыр арызданууга даярданып турган кез. Ушунда территорияда жерлер өтүп кеткен да? 4 гектар автовокзалдын территориясынан ошо 2 бөлүк жер убагында сатылып кеткен. Негизи акыркы соттун чечими эмне деп чыккан? Соттун чечими ошол мурдагы сатылган чечимдер туура деп табып койгон. Жогорку сот ошолор күчүндө калтырды. Быйыл февралда жогорку сот чечими чыккан. Бул 2010 жылы өзүбүзгө белгилүү болгон окуялардын негизинде өрттөлүп кеткен да толугу менен. Толугу менен өрттөлүп, дирекция по восстановлению 20 миллион сом каралган. Бирок тилекке каршы акча бөлүнгөн эмес. 2015 жылы корутундусу чыгып, чыккандан кийин 2005 жылдан бери уже өзүбүздүн каражаттын эсебинен уже акча топтоп жасай баштадык да. Өзү көргөндөй, мына северная сторона фасадтын жагын жасадык сары таш менен. Бул түштүнө зданияны полностью толугу менен баштап атабыз да бүтүп. Ошондой эле 2023 жылы 17 февралда токтом чыкты. Буга чейин түшкөн пайданын 50% мамлекетке которулчу. Ошол акчалар бизге калмай болду. Кудай эмес ошол түшкөн акчалардын эсебинен дагы ондогон акчалар сатты Кудай эмес. Андан тышкары 23 жылга Министерство транспорт жана коммуникациялар министрлигинин капиталдык салымдар беренесине статьясына Кудай эмес акча каражат каралды бул жылга. Өзүңүз көргөндөй уже жумуш иштери акырында башталып атат. Лотоктор бияктан коюлуп, бул жакта Кудай эмес ноябрга чейин мөөнөт коюшуп атат депутаттар. Акча толугу менен которулса Министерство транспорт коюса бул жылы айланасын болушу асфальттап берет деген ниеттебиз. Жалпысы проект боюнча 38 миллион. Ошону ал акча бизге которулбайт. Ал ошо жолчуларга которулуп, ошолор жасап берет. Эми кандай десем, өзүңөр акыбалды көрдүңөр шаарда. Анан жана айткандай автобекеттин баары зал ожиданиясы, ичинде кассалары турат. Бары. Эми айтканым ушул акыбалда кышкы суукта жаш балдар менен көчөдө кыз келиндер турат. Киргизбейт ал жака, ал бир. Экинчиден анын алдында против кафе столовой бул проектте бар. Канча сом төлөйсүз күнүнө? Биз 20 сомдон төлөйбүз. Ар бир кирип чыккан машина 20 сом. Кирип чыккан машина? Ар бир кирип чыккан машина. Канча жол кирип чыгасыз бір күндө? Жок, бир кирип чыккандан кийин чек берет. Кийин кайра бербейт. Анан кийин бул бүгүн жамгыр жаап кете торсуп калды. Бир маршрут өткөндө чаңдын бардыгы автовокзалды каптап калды. То есть асфальт керек, а? Анан дагы мен бир көйгөйлүү маселем бул жерде. Мына коомдарыбыздарды былтыр февралда чыгарды. Болбосо бул жер целый базар эле. Фуралар кирип чыкканда адам бул жерде чыдабайт эле чаңаначы. И пробка создавайт атат. Анан аны айтып, мына Айтыбай аке менин алдымда турат өзү могу жерде. Айтыбай аке мени жаман көрүп былтыр февралда чыгарды. Айттым мага, мына чыгардым. Кутулдум дейм сенен деди. Мен айттым, ал кутула турган иш боло элек бул жерде. Дагы муну акыбалды элге кызмат кыла турган шартка келтириш керек байке.
Men hem kak özüm bagı eldik. Gözümül qatar men kak eldim. Түшүнүктүү Jaran болду. qatar özüm güyümde men. Siz мага бир маселеге жооп бериңчи. Ошол жерде жакшынакай кылып асфальт атып, оңдоп койсок, ошол жерге бүт бардык таксисттер, маршрутниктер, автобустар киреби кирбейби? Дагы эле могу көчөдө жүрө береби? Жок, эми бул мындайда Бакыт Сөмүч. Буну эми эл түшүнүш керек. Анан кийин мына тешел органдар иштеп айдаш керек. Штрафты өйтүп туруп. Ансыз келбейт. Бир айылдан келгендер каалаган жерине коюп алат. Эл кайерде көк болсо. Аны мисалы мен өзүмө жооп берем, мен ушул жерден Эми угуп атабыз да, мен эми өзүңүздөргө белгилүү болгондой Ош шаарын башкарып турганда мен бир топ жолу өкмөткө каттарды жолдогонмун. Ушу шаардык мэрияга өткөзүп берүү боюнча мага чейинки мэрлер дагы каттарды жолдогон, маселе чечилген эмес. Бүгүнкү күндөгү мэр дагы мына Бакыт Жетигенов да кат жолдоп атат. Ушул шаардык мэрияга өткөзүп берүү боюнча мен ойлойм, ар бир мэрдин эле максаты ушул жерде шаардагы автобекет элге бир ыңгайлуу шартта кызмат кылсын деген гана. Анан биз азыр мына Минтранстын өкүлдөрү көрүп атасыңар, проекттин долбоору менен тааныштырып атат, эскизин вариантын бизге көрсөтүп, жакын арада ушундагы оңдойбуз деп атат. Эгер оңдой турган болсо, оңдосун, убакытта берели, көрөлү да, мына ушул убакка чейин оңдолбоду да. Ошон үчүн биздин бир эле максатыбыз ушул жер келгенибиз максаты ушул элге ыңгайлуу шарт түзүү. Мына бул жерде азыр жергиликтүү канча таксилер турат. Бул жагы Баткен, Лейлек, канча Кыргызстан боюнча. Жок дегенде 100 сомдон акча беришет. Болбот дегенде. Анын арасында эми урматтуу жетекчи, сиз туура түшүнүңүз, болгонун айтып атам. Эмне себептен Минтранс өкмөт 30 миллион, 40 миллион бөлүш керек. Өзүңөрдөн акча турган болсо, хотя бы асфальтыңарды өзүңөр басып, мына ремонтуңарды жасап, чыккыйып отурсаңар болот. Мамлекетке пайда болбосо да. Күнүнө мисалы болбоду дегенде 10 миңден 20 миңге чейин мисалы акча түшүп атат. Анан эми сизде 1 жылдыгың бар, 1 миллион деген сөз уятта эми бир унсап кубайсыңар, 50% берсеңер деле болмок да. Автобекетти 26 жылдан бери башкарып келген жетекчи өзүнө коюлуп жаткан айыптарды четке какты. Ал мурдагы жетекчилер жерлерди сатып жибергендигин айтууда. Бюджеттен эч акча бөлүнбөйт бизге. Биз мына ушул гана сатылган билеттин 10% бизге калат. Оны ар ким ардыгы деп сүйлөп атпайбы? Азыр мына таксилерди айтып атат, өзүңөр көрдүңөр. Бүт бардыгы мына запыттан кетет, арка келечектен кетет. Берге кесе бир 30% такси келет. Мына барып эсептесеңер деле болот. Анан ушулар келип биз ушул жерге келсек дагы бизден ушунчадан аласыңар дейт. Мына ачыгына сурасаңар, кимден канча түшкөнүн бардыгы билишет өздөрүчү. 300 сомдон ошо акча беришет. Болгондучу мына кассада, промо кассага алып келип өздөрү төгүп кетет. Биздиги былтыркы боюнча планыбыз боюнча 9 миллиондон азыр 11 миллион түштү. 1 миллион 300 миң ошо жаңы прибыль бизгечи. Ошого ошончо файда көп да мындайчы. Анан ошонун эсебинен мына айлыкты беребиз. Налог, соцфонд бардын төлөйбүз. Анан бул жердеги ашкардына ошо кичине ремонт кылып таза ошол состояние жеткиздик. Бул 2002-жылы Аксүйский событияда бул вокзалды, эски вокзалды көчүрүп апарып койгон. Ошол бойдон ал жакта турду. Андан кийин 2010-жылы күйгүзүлдү, өрттөнүп кетти, билесиңер. Ошол бойдон турду. 2015-жылы 25 августта анан бул жака көчүрүп келдик да. Жок, Минтрансқа калса Минтранс карайт да биздечи. Транспорт болсо Минтранс карайт да. Онда бардыгы бир гана Оштуктун эле кызат, бардыгычы. Башка жакына неме жок. Мисалы, 7 областта бүт бардыгы Минтранстын балансында турат. Бир гана ошо Оштуктуна келип эле, ояка мэрияга өткөзгөндө былтыр 1 жыл 2 ай Кыргыз индустрияда жүрдүк да. Мына кече 6 февраль күнү анан кийин ошондо перечение чыгарышты. Азыр Минтранста турабыз. Негизи жана сизге айтып аткан донаттар канчалык негиздүү? Жем не эл өзү эле айтат. Бердечи бул жанагы бала эми бул заказ менен иштеп жүргөн бала экен да. Ачык эле бардыгын билесиңер. Ким келсе жүгүрүп барат ошол ушундай. Только эч оң жагын эмес, тетер жагын айтат болчу.